кыргызстандын жарандык авиация агенттиги каттамдардын санын көбөйтүү тууралуу россияга кайрылууларды жолдоду себеби каттамдардын аздыгынан россияга авиабилеттин баасы кымбат болууда бул тууралуу жарандык авиация агенттигинин директору бакыт жунушалиев билдирди маалыматка ылайык үзгүлтүксүз каттамдарга чектенүү россия тарап коюуда ушул тапта жумасына алты гана туруктуу каттам бар буга чейин айына отузга жакын ал эми күнүнө үч төрт каттам ишке ашырылып келген увеличение количества рейсов решает үзгүлтүксүз каттамдардын көбөйүшүн россияда роспотреб надзор мекемеси чечет кыргызстандан россияга авиабилеттердин кымбат болушу үзгүлтүксүз каттамдардын аздыгы менен байланыштуу авиакомпаниялар чартердик каттамдарды гана ишке ашырып жаткандыктан чыгымдар өсүп жатат